Bilim beru sistemi aslında 12 yıllıkka ötkörü toora emes. Menin pikirim bul bizdin jaştarıbızdın uaktısın alu. Misalı önükkön mamlekettirde 5-nji klasstan keyin eger andan küçtüü военный чыга турган болсо ошол тармактагы окууларга көбүрөөк уклонгулат. Анан эгер андан бир олимпийский чемпион чыгыш керек болсо ал спорт интернаттарга кетет. Ал өзүнүн талантына, кесибине жараша убакытты 5-нчи класстан кийин ошого бөлөт да. Эми 12 жылга чейин окуш деген бул биздин Кудайдан берилген убакытты, аманатты бул ысырап кылуу деп эсептейм. Экинчиден бул биздин мамлекеттин бюджетине дагы туура келбейт. Бул 12 жылдык окууну сунуштоо бул акылга сыйбаган нерсе. Эмне үчүн мындай сунуштап атышат? Түшүнүксүз. Ал эми биздин өзү мамлекетибиздеги билим берүүнүн сапаты, мамлекетибизде билим берүү идеологиясы бул өзгөрүш керек. Ошол тарап өзгөрсө, анан жылы мааниге эмес. Эң негизгиси ошол 10 жылга кайтыш керек. 10 жыл окуп туруп эле анан жогору окуу жайларга кесибине жараша иштеш керек, окуш керек. 12 жыл окуйт деген сөз бул убактыңды, өмүрүңдү кетирүү деген сөз. Бул туура эмес пикир, туура эмес сунуш. Биз колдобойбуз, депутаттар.